Жаңы Ноокат айыл аймагындагы жеке тараптар пайдаланып жаткан бул эки кабаттуу имарат жакында эле мамлекеттин карамагына өттү. Райондук прокуратурадан билдиргендей, атайын текшерүүнүн жыйынтыгы менен мыйзамсыз менчиктештирилгени аныкталып, кайрадан сот иштери жүргүзүлгөн. Ноокат район прокуратурасы жаңы Ноокат айыл аймагына жайгашкан 1352 чарчы метр түзгөн эки кабаттуу баба бакчанын имараты жер тилкеси менен мамлекеттик менчигине кайтаруу процессин ийгиликтүү аяктады. 2011 жылдын 28 декабрындагы соттун чечими негизинде аталган баба бакчанын имараты 032 гажер аянты менен жеке адамдардын менчигине мыйзамсыз берилген. Бул чечимге райондук прокуратура тарабынан апелляциялык сунуш келтирилип, областтык сотунун 2023 жылдын 12 декабрындагы чечими менен сунуш толугу менен канааттандырылган. Аталган баба бакча жер тилкеси менен 33,211 миллион сомго бааланып, айыл өкмөтүнүн балансына алынды. Имарат 1983 жылы бала бакча болуп курулган. Кийинчерээк имаратта мектеп лицей ачылып, балдар окуп келишкен. Союз удурап менчиктештирүү башталган жылдары 12 кооператив ээлерине сатылган. Ал эми 2011 жылы соттун чечими менен бир адамдын менчигине өткөн. Жеке менчикке өткөн соң ээлери бир нече жолу бошотуу талабын коюшуп, окуу процессине тоскоолдук жаратып келишкен. 1983 жыл Биз 1997 жылдан бери лицей мектеп болуп уюштурулуп, физика информатика багытында билим берип иштеп келе жатабыз. Ошол кооператив ээлери бизге уруксат берип иштеп келебиз. Бирок бир адамдын менчигине өткөндөн бери бошоткула, сатабыз деп бизди аябай кыйнады. Аябай таланттуу, күчтүү балдар окуп тарбияланып келет. Мына ошондой каршылыктар болгондон бери окуучулардын саны да азайып кеткен эле. Анткени сырткы дарбазаны кулпулап киргизбей койгон күндөр да болгон. Учурда билим уясында 320 бала билим алууда. Мындагы агартуучулар имараттын жергиликтүү бийликтин карамагына өткөнүнө кубанып турушат. Имараттын ичине кирүүгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ошондуктан биз окуучуларды забор менен алып кирип ичкериге окутууга аргасыздан айласыз болгонбуз. Бизге жардам берген эмеге, муниципалдык эмеге өткөргөндөргө биз өзүбүздү чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат дейбиз. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында жеке менчиктеги имаратты муниципалдык менчикке өтүшү менен бир катар маселелер чечилүүдө. Айыл өкмөт тарабынан прокуратурага кайрылдык. Бул маселе менен биз көп жолу органдарга кайрылып келгенбиз. Анткени мектепте шарт түзүп, каржылайлы десек дагы жеке менчикте турган имарат болуп чыкчу. Мына эми жергиликтүү бийликтин карамагына өткөрүп алып, ашкана куруп, ысык тамак үчүн жардам берип, кыскасы шарт түзүп жатабыз. Мындан сырткары райондо 8 ай аралыгында 81 сотук жер тилкеси да мамлекетке кайтарылган. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен УКМК өлкөдө жеке менчикке өтүп кеткен бир катар имараттар, социалдык объекттерди мамлекетке кайтарууда. Самара Асанова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР Ош облусу.